Assalamu alaikum устаз, Москва жергесинен кайрылып жатабыз. Менин атам арак көп ичет. Эс тартканымдан бери арак ичип келет. Почти 20 жылдан өттү. Кантип оңдосок болот? Мен өзүм 5 мал намаз окуйм. Катуу таасир бере турган баян айтып коюңузчу. Алла сизден жана баарыбыздан ыраазы болсун. Hazreti Umar разияллаху анху сөзү бар. Таасирлене турган баян, насаат, өлүмдөн өткөн насаатчы жок экен да. Allah kafa bil mevti vaida. Nasihatga ölüm özü жетиштүү да. Nasihat издеген кишиге ölüm жетиштүү. Ölümдөн өткөн nasihat берүүчү нерсе жок. Жетиштүү бул. Hazreti Umar разияллаху анху кебирде риваят келет. Шакегинде ушундай жазып бар элек. Эми иншалла акырын дуада кылыңыз, бирок ага дагы айтыш керек. Азыр алхамдулилlah Алла таалам дин эркиндигин берип, түшүнүк бар, баяндама, сабактар бар, мечиттерде бар, ошондой эле дааватка чыгатын мүмкүнчүлүктөр бар. Аракет кылса болот. Аракет кылса болот иншалла. Үмүтсүз болбош керек. Ла тaqnatu min rahmatillah. Алланын райымынан эч качан үмүтүңөрдү үзбөгүлө дейт. Намаз бүтөрдө аттахият менен салават айтып, анан Роббана атина фид дуnya хасана ва фил ахирати хасана ва кина адабаннар дегенди айтып, анан салам берем. Ушул туурабы намаз китеби деген интернеттен ушундай жазылган да. Туура эле? Жакшы эле? Аттахият салават, анан Роббана атинаны окусаңыз болот. Эркек бала каштын ортосун терип салса болобу? Кошулуп калган кашы болсо. Эми караңыз мындай. Мода үчүн болбойт булар. Напстын каалоосу мода үчүн. Өзүр үчүн болсо мейли. Ошо эмне тоскоолдук кылып атабы же эмне болуп атат кандай? Ошол учурларда үзүрлүү боло турган болсо мейли. Устаз бала баккан атасы менен боло, устаз салам алейкум. Бала баккан атасы менен болобу кыяматта? Же өз атасы мененби? Өз атасы такыр кабар алган эмес. Ошо жөнүндө кенен түшүндүрүп коесуз, сизден Алла ыраазы болсун. Кыямат күнү ыймандуу атасы менен болот. Бакканы болобу, же өзүнүн атасы болобу, кимиси болсо дагы ыйманы болсо, экөөнө тең ыйманы болсо, экөө менен тең боло берет. Ыймандуу атасы менен болот. Банкта иштейм, кассада 500 000 сомго алданып калдым. Өзүм түшүнбөй калдым. Кантип перевод кылып салганымды. Менин суроом, бул да Кудайдын буйругу беле, башыма келе турган нерсе беле? Же сак болуп иштесем мындай болмок эмес беле? Айтышат го Алла жазып койсо кутулбайсың деп. Бул жазылган нерсеби же менин шалаакылыгымбы? Бул сиздин шалаакылыгыңыз. Siz себептен болду. Буга Аллага жүктөп койбош керек. Алладан келет, сиздин напси, шалакылык жана кош көңүл ушул аркылуу келет. Куранда мындай дейт, жакшы эрежени түшүнүп алайлы. Куллу мин индилла. Жакшы жаман Алла Тааладын баары. Алла Тааладан. Мин индилла куллум дегени баары. Мин индилла Алланын тарабынан. Ал-кадр иман, кадр. Хайрихи ва шаррихи мин Аллахи Таала. Биз имандын 6 түркүгүнүн бир түркүгү, жакшылык, жамандык бул тагдырдан деп билебиз. Алла Тааладан келди депчи. Бул кийин ушул аяттан кийин келе Алла Таала чечмелеп берген. Ва ма асабака мин хасанатин фа мин Аллах, ва ма асабака мин сайyiatin фа мин нафсик. Фа мин нафсик. Кандай жакшылык келсе, түздөн түз Алладан келди. Кандай жамандык келсе, сен напсың аркылуу келди. Через сенин напсың. Угуп туруңуз. Жакшылык дагы, жамандык дагы бир жерден келет. Жакшылык түздөн түз. Жамандык сиздин напсыңыз аркылуу. Ошон үчүн иншалла мынаны карап, адам баласы ыйманыбыз бар, бирок мынага кийин уже өтүп кеткенден кийин мындай кылса мындай болот эле, мындай кылса мындай болбойт эле деп пайгамбарыбыз шайтанга эшик ачпагыла деген. Бүттү. Ма каддаралла ма шаа фаал. Алла эмнени кааласа аны кылды, тагдырда бар нерсе болду. Бүттү, токтоңуз. Ага чейин Алла субханаху ва таала чынын сындырганга чейин ойлонуш керек.
Seni карап турда кызыл турса өтүп баратасың деп ойлон, өтпөй азыр туруптур азыр уруп кетет машина. Ага чейин ойлонушуң керек эле. Жакшыдан 100 менен айда, 180 айдабай. Ага чейин берген эле мени Алла Таала. Анан кийин Алла Таала шылтоолап койбой. Никелүү аял эркектин күйөөсү же аялы байкоосуздан башка бирөөнүн ауратын карап алса, нике бузулабы? Нике башкадан окутуу керекпи? Күйөөм уят видеолорду көрөт экен. Астагфируллах ва атубу илейх. Жок, башка бирөөнүн ауратын көргөн арам. Даже эркектик. Эркектин уяттуу жери тиякта турсун, саны дагы бизде ауратқа кіреді. Әл-фахсу ауратун. Ханафи мазхабта бізде аурат бұл. А тем более аялдық бола тұрған болса. Бұл арам, бирок нике бузулбайт бұдан. Жакында байкем киши колду болуп каза болду. Өлтүргөн киши камалды, бирок ичиби суубай жатат. Өч алса болобу? Же кандай кылып жеңилдетсек болот? Кеңеш бериңизчи. Эми шариятта казы, сот, эгерде бул атайлап өлтүргөн болсо, өчүн алып берет. Силерге алдыртпайт, өзү алып берет. Силердин жүрөгүңөр рахаттана турган, спокойный боло турган. Ким кимди атайлап өлтүрсө, ким кимди атайлап өлтүргөн жок, жана катадан өлтүрүп алды. Түртше кетип бир түртсе чалкасынан түшүп калып эле, көбүнчө эми чалкасынан түшүп калган, кара куш менен түшүп калып өлүп калды. Атак өлбөйт эле бул. Муну өлтүрө турган ниети деле жок болчу. Анда 100 күнүн төлөп кой дейт. Кунун төлөп кой 100 төнү дейт. Туугандарына барына бөлүп берет. Төлөгүлө дейт да. Атайлап өлтүрдүбү? Валакум фил кысас. Хаят я улил албаб. Силер үчүн өч алууда жашоо бар. Эй акылы барлар. Акыл ээлери силер үчүн айтып атабыз дейт. Осы азырма түрмөдө бир аздан кийин чыгат да, кайра экинчисин да баштайт. Ата ушуну адам өлтүрүүнү токтотуунун жолун Алла Таала данышман, райымдуу, адамдын баардын укугунун баардыгын алхамдулилlah чектеп койгон, жөн айткан эмес. Эми силерге эмне деп айтат эле мен? Ахиретте го сөзсүз ал ылдыйөдө эсеп китеби бар. Бул жактан эми жүрөгүңөр не деди? Суубай, ичиңер суубай атса, мындай дагы тынчтанбай, зикир дуа кылып турып эле соттун чечимине разы болду. Бүгүн биз светтик мамлекетте соттун чечими бар. Бирок сотко Алла Таала иншалла адилеттүү, ошого жараша жазасын бериш керек да. Эми караш керек, мен каяктан билем. Эми кандай ар кандай абал болуп калат да. Кандай азыр кандай биз киши колдо өлдү, кандай болуп калды ал. Ассаламу алейкум, кандай сажака жакшы. Роббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва кина адабан-нар деген дуаны бойдок балдар да айтып жүрсө кандай болот? Ага кандай жубай туш кылат? Бул бардык үммөткө бул. Бирле үйлөнгөндөргө эле эмес. Үйлөн электерге да, үйлөнгөндөргө дагы. Роббана, о Роббубуз, атина бергин бизге фид дуния, бу дүйнөдө хасана, жакшылыкты. Жакшылык эмне? Өтө көп нерсени камтыйт. İmandуу аял дейт. Жетишерлик адал ырыскы дейт. Пайдалуу билим дейт. Уламалар да көп нерсени айткан. Ва фил ахирати, ахиретте да хасана, жакшылыкты бар. Ахиретте жакшылык не десе? Бейиши, Алла Тааланын дидары дейт. Ва кина адабан-нар, бизди сактагын дозоктун отунан. Негизги максатыбыз ошол. Бул жактагы азап эмес да. Тияк чатак. Самын, мен психология өзүн өнүктүрүү курстарында окуйм. Өзүн өнүктүрүү курсунда гипномедитация, подсознательный диалог, аффирмация, визуализация, нейрографика деген техникалар колдонулат. Ошол техникаларды колдонсок ширк болуп калбайбы? Мен мыналарды мен түшүнбөйм. Бул эми азыр мындай да. Бул кандай ишенимде? Кандай сезим бул? Булардан мисалы канча, мунан карап туруп анан кийин биз өкүм айтабыз да. Баарын өзүм ушундай ойлоп атам, мен өзүм тарбиялап атам, любой нерсени өзүм кыла алам деп эле кете берсең, жана анда да уже башкача кетет андай болбой алат.
А эгерде жок, мен өзүм ушул кор суудан жаралганмын, жаратканга муктажмын, өзүм оңдошум керек, жараткан жардам берсе, бардык ишти анын күчү менен кылам. Бул бөлөк тема, бул жерде подсознание кандай экенин смотря көрүшүбүз керек дагы. Кимди элестетесиң, кимди сезесиң, кимге кандай туюлат, мыналардын баарын караш керек да. Элестетет, бу жерде мисалы азыркындай кылып элестеткендерди, сезим, булардын баарын көрүш керек да. Ошого айтсаңар, ошого каршы жооп берели. Устаз, сизден сурайын деген Солатан Нария сүрөсү тууралуу маалымат бериңизчи кененирээк. Жо, сүрө эмес бу. Ас-сола ан-нария. Тафриджия деп коет, тазия деп коет буну. Бул салават. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга көп уламалар тажрыйбадан өткөргөн ушу салават болот. Кыжалатчылыкка, кайгыга. Бирок туугандар, бул караңыз, бул салаватты аалымдар чыгарган. Олиялар чыгарган. Бир салават болот, пайгамбарыбыз өзү чыгарган. Экөөнүн айырмасы бар жокпу? Жер менен асман дейт. Аллахумма салли ала Мухаммад ва ала али Мухаммад кама саллайта ала Ибрахим ва ала али Ибрахим иннака хамидун маджид. Эң улуу салават ушул. Кыямат күнгө чейин миллион, миллиард мусулман аалымдар бир салават токуп чыкса, пайгамбарыбыз өзү айткан салаватка жетпейт. Албетте буну да мисалы кээ 41, кээ 100, 4444 тияк бияк эмен айткандар. Бирок пайгамбарыбыз айткан ушул салаватты айткыла деп айтпаң. Андай болуп калса уже бидаат жакын кирип кетет. Пайгамбарыбыз андай айткан эмес. Албетте иншалла айта турган болсоңуз жөн аалымдардын тажрыйбасы катары боло берет. Бирок ошо динде ушул бар экенде этият. Буну эми карап кээ бирлер канчанчы дейт, 500-чү жылдарды тияктан, кээ бир 588 деген бар, 600 канчанчы жылдар деген бар. Мухиддин Араби эң негизгиси көп ушуну айтат, ушу киши неме кылган дейт, суфия алымдардын доорунда. Кеттик. Ассаламу алейкум. Өткөндө бир сабагыңыздан кумар кандыруу үчүн аңчылык кылуу арам деген маанидеги маселеңизди угуп калдым эле. Ошол боюнча кеңири түшүндүрүп бере аласызбы? Ооба. Карап туруп бир көбүчкөн же кийик жөн атып коюп эле кете берип, таса туруп кумар кандыруу үчүн, көңүл ачуу үчүн арам бул. Кыргол аттыңызбы, жеңиз. Кийикти аттыңызбы, алып келип жеңиз. Же жеңиз, же садака кылыңыз, же белек кылыңыз, же сатыңыз. Пайдаланыш үчүн болсо, аңчылык болот. Мубах, уламалар айтат, бардыгы эле. Эгерде жөн эле көңүл ачуу болсо, кээ бирлер макру деген, кээ бирлер конкретный буну арам деген. Эгерде ошо атка ошо бойдон кете берсе, бул бузукулук таркатат деп арам деген фатвалар берген бул. Хадисте келет. Эгерде эртеге бир ойноп, бирөө ушундай бир канаттуун аткан болсо, кыямат күнү Алла Таала ушул тууралуу сурайт деген да. Ушул тууралуу сурайт деген. Күйөөм 33 жашта каза болду, 10 жыл ооруп. Түшүмдө күйөөм экөөбүз жетелешип, кооз жалбырактар учуп, бейиш багын карачы деп абдан кооз бакка карай чуркап атып турбуз. Кандай жоруса болот? Күйөөм бейиштик болсо экен деп дуа кылып атам. Иншалла жакшылыкка жоруйбуз. Алла Таалам райымын алып жайын жаннаттан кылсын. 10 жыл ооруган болсо, оорулуу Алла Таалага канча жакын нерсе. Бул кандай деген касиет. Дуа, тазалануу. Иншалла Алла Таалам жайын жаннаттан кылсын деген үмүттөбүз. Мен кош бойлуумун. Жолдошум Шубакта иштейт. Өзүбүз квартирада турабыз. Жолдошумдун ата-энеси 40 жашта. Иштегенге мүмкүнчүлүктөрү бар. Көп балдары деле жок. 2 жаш алду күчтүү дегендей. Жолдошум мага кийим алып бербейт. Этсиз тамактарды жейбиз. Кош бойлуу кездеги витаминдерди дагы алып бербейт. Акчасын продуктага квартирага алып калат дагы, калган ата-энесине салат. Жардам кылам деп. Ушул туурабы? Мен ысыкта калың кийип, кээде ызаланып ыйлайм. Жок, ызаланып ыйлаган кереги жок. Кичине таквалык, каниет керек. Бирок ошол эле кезде мына жолдошу дагы кош бойлуу болгондон кийин жакшы тамактарды алып бериш керек. Пайгамбарыбыз айткан, тамактын мырзасы эт деген да.
Сейиду таам, лахм бар ғой, ет сейиду таам бол. Жөнөкөй емес. Бирок азыр алхамдулилля ошол калориялары бурчактарда. Мен алып алып алхамдулилля. Анан Кудай кааласа иншалла кийим кечесин да караш керек. Себеп мойнундагы милдет. Пайгамбарыбыз айткан, аял затын бул аманат. Алланын аманатын алдың арбы, кыянат кылбагыла деген. Жакшы карагыла деген сөз. Албетте ата энеге да машаалла берип карап туруңуз, бирок аялды өзгөчө мындай кош бойлуу кезинде ушу сиздин балаңыз, урпаңыз сизди уланта турган, карап койгандай. Жакшы караңыз. Менин суроом, эгерде эркек киши аялына шар'ий илим алганы барууга уруксат бербесе, аял моюн сунуусу керекпи? Же илим парыз болгондуктан бара берсе болобу? Жок, моюн сунуш керек аял. Шарият илими канчалык керек? Акыйда Аллага бир бар деп ишенип атабы? Шериги жокпу? Всё, 5 убакыт намаз барбы? Бүттү. Орозочу, орозо. Калган баш ийгенди үйрөнсүн, бүттү. Калган дагы окуйм дей турган болсо, күйөөсү макул деп уруксат берсе, күйөөсүнүн айкөлдүүлүгү. Уруксат бербей турган болсо, шариаттын талабы. Ал каалаган эмес. Канча билсе ошончо эле болот. Чоң окуй турган болсо, нур үстүнө нур. Бирок аны жалгыз эле кетирип жүргөн, бул жакта карап отурган андай эмес. Замзам суусу эскиреби же эскирбейби? 3 жыл мурунку замзам суу 1 жылдан туруп калат, колдонулбай. Ошол жарай береби ичсе? Жо, замзам суу мындай, бузулабы, бузулбайбы деп суроо бериңиз. Бузулбайт. Эскиреби менде 25 жылдык мурдагы замзамды ичип жүрөбүз го биз. Азыр алхамдулилля 7-8 жылдагы замзам бар, кааласаңыз анча-мынча иштирейин. Жакшы, алхамдулилля замзамдын өкүмү эскирбейт. Касиети дагы алхамдулилля эскирбейт. Намы да эскирбейт. Мунусунда мында кээ бир жерде не то жерге туруп калып, же болбосо мына ошол идиш пластмасса туура эмес немелер куюлуп калып эле калбаса, атак алхамдулилля бул касиеттүү суу эскирбейт. Мен иче бериңиздер, 1 жыл, 3 жыл эчтеке эмес. 2 жылдан бери боюмда болбой жатат. Анвар кызы, деп дуа кылып коюңузчу суранчы. Аллахым разы болсун. Алла таалам иншалла бардык ушу баш кошкондорго салих, имандуу перзенттерди ата кылсын. Анын арасында мына Анвар кызына да калат. Мен энеме сүт акы беришкен жок. Турмушка чыкканыма 10 жыл болду. Азыр деле берип койсом болобу? Өзүм күйөөмө айтпай эле. Энемдин алдына карыз болбой. Жок, эненин сүт акысын эч ким бере албайт. Бере алган эмес, бул алам жаралгандан бери. Эненин сүт акысын эненин жөн эле бир 2-3 сүтүн эмгенсиз го. Ошону айтылат мынакей чоң улуу адамдардан. Ибн Умар Башкек радыйаллаху анху. Көтөрүп алып энесин ажылык кылдыргандан кийин мен энемдин акысын бердимби дегенде, ой, энең жөн эле бир сүт эмизип койбоду эле түндө сойгон. Ошонун акысы берилген жок деген. Сен 2 жыл бою канча ичкенсиң ал? Жок. Албетте, алхамдулилля, эненин ушул өлгөнгө чейин жакшылык кыла бериң, акысын бергендей соо аласың иншалла. Бирок чыныгы акысын эч ким бере албайт. Акыйкат акысын бере албайт. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin kızı Zaynaптын kүйөөсү жөнүндө жана кайнатасына мушриктер менен бирге каршы чыгып согушканы чынбы? Кызын өзүнө күйөө бала каршы болсо да күйөөң менен жаша деп айтканбы? Жок, андай деп айткан эмес. Пайгамбарыбыз sallallahu aleyhi ve sellem'дин улуу кызы Зайнап бинти Мухаммад sallallahu aleyhi ve sellem radıyallahu anh. Зайнап энебизде Хадиче энебиздин сиңдиси бар эле, Хала деген. Ошонун баласы бар эле, Абул Ас дейт, Ибн Рабия. Ошого турмушка берген да. Мындача айтканда бөлөлөр. Түшүнүктүбү? Зайнап энебиз, Будан бала төлөгөн, бир кичинесинен эле өтүп кеткен. Пайгамбарыбыз sallallahu aleyhi ve sellem келгенде ал Зайнап энебиз дагы күйөөсү Абул Ас бул дагы Меккеде эле. Бирок сен туура айтасыз, мына маселе бар. Бадыр согушунда 2-чи хижриде Меккедеги мушриктердин катарында ал дагы келген согушка. Пайгамбар sallallahu aleyhi ve sellem бир жагынан кайнатасы, бир жагынан бөлөсү да.
Кыздар бөлөп атат, эмне болуп калат буга? Кыскасы айтканда, булар Зайнап менен Абул-Ас күйөөсү бөлө да. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Бадырга келгенде ал дагы келген. Ал дагы келгенде Бадырда бир топ капырлар ошол жерде жок болгон, өлгөн. Анан булар осо жеңилип калып качып кетишкен дагы бир тобу туткунга алынган, 70-тей. Ошолордун бирөөсүндө Зайнап разияллаху анха энебиздин күйөөсү дагы бар эле. Туткунга түшүп калган. Абул-Ас деген. Туткунга түшүп калат дагы. Кийин анан меккеликтер анан ар ким өзүнүн тууганын, тияк бияктарын, күйөөсү, баласы, атасы деп кыскасы айтканда акча берип, эми туткундан чыгарыш керек да, төлөмүн төлөпчү. Ошондой чечим келгенден кийин баары ушу чыгарып атканда, анан бул Абул-Аска Зайнап энебиз дагы жиберген экен. Хадиче энебизден калган белекти моюндагы мунчокторго ошону берген экен да. Пайгамбарыбыз көргөндө аябай таасирленип көзүнө жаш алып берген да. Ушул күйөөсүн куткарып, ошо чыгарып алыш үчүн анан пайгамбарыбыз айтты сахабаларга, буну тек койгула. Мындай эле кой берсеңер жакшы болмок депчи. Анан кийин анысы себептеген баягы Хадиче энебиз элесине келди. Зайнап энебиз исламды кабыл алган. Мурдай эле. Макул, ал күйөөсү кабыл алган эмес эле. Ал убактарда ушундай өкүм чыга эле да. Жашап турган эле. Анан бул жерден аны айтып атпайбы? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошо кой берилет деген, кой берилет дагы, бирок бир шарт менен дейт. Абул-Ас айтат, Абул-Ас дейт. Ушу шарт менен сен Меккеге барганыңда Зайнапты Мединага жибере бересиң дейт. Кармабада жолун бошотуп кой дейт. Түшүндүңбү? Тоскоолдук кылбай деп туруп. Анан бул ошо шартын толук аткарат. Аткарганда Зайнап энебиз боюнда экен. Боюнда экен. Жолда ана Мекке мушриктери буну билип калып кетип атат депчи. Ана ошо коркутуп, ошо кол салып аткан, боюнан түшүп калган да. Кийин ошол оорудан дүйнөдөн кайткан. 8-хижрийде кайткан, Мединага келген. Мединага келип турган. Анан тиги тиякта бул жактан ушу шарт менен кой берди. Зайнап энебизди пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жакап келди. Бирок бул кийин Шам мамлекетинде соодага барат. Соодага барганда келатып мусулмандардын колуна түшүп калат. Дагы мусулмандар мал мүлктүн баарын алып коет. Дагы келгенден кийин анан кийин Зайнап энебизге кирет дагы. Ошол жерден анан башпаанеге алат да. Баягы азыр политический убежище деп атпайбызбы? Ушундай дейби? Башпаанеге алат. Анда пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан эле да. Бул үммөттү мусулмандардын жогоркусу да, төмөнкүсү да башпаанек бере алат. Ким айтса, болду. Менин паанамда десе, ага эч ким тийбейт эле да. Зайнап энебизден айылганда Зайнап энебиз айткан, мен буга Абул-Аска мен башпаанек берип атам деген. Тийбегиле буга деген. Макул деп туруп. Анан кийин ушунун пайгамбарыбыз айтты. Мал мүлкүн да кайтарып берип койгула, тияктагы алып албай. Анан кийин ошо Курайштын мал мүлкүн кайтарып берип койгула деп. Ал Меккеге барат дагы, анан ошол жерде исламды кабыл алат да. Исламды кабыл алып анан кайра келет. Келгенде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кайрадан нике, кайрадан махр менен кайрадан баштан нике кыйып берет да. Кээ бир риваяттарда мурункусу менен эле дейт, кээ бирлерде ушундай дейт. Эми талаш бар риваяттарда. Кандай болгон чакта дагы, мына сиздин сурооңуз туура. Бул кайнатасы пайгамбарыбыз да саллаллаху алейхи вассалам мушриктер менен бирге каршы чыгып согушка чыкканы чын. Бадыр согушунда келген. Кызын, анан кийин кызын өзүнө күйөө баласы каршы болсо да, күйөөң менен жаша деп айтканбы деп. Андай айткан эмес. Андай жок. Так, менин карындашым больницада иштейт. Турмушка чыга элек, жолукта. Врачтар эркек кишилер. Больницанын главврачы аял киши. Бардык хижаптагыларды жолуктарын чечтирип, болбосо иштен кеткиле деп атыптыр. Кандай болот? Врачтар эркектер халат эле кийип жүрүшпөйбү? Туурабы? Врач эркектер бардыгы эле халат кийип жүрөт, бардыгы топучан жүрөт го. Бийик топуларын кийип. Туурабы? Бизге кичинекей топу, алардыкы бийик топ. Алхамдулилlah, жолук эми бул маданият го, эми мусулманчылык го. Жөн эле ошо главврач деле эми кичине азмаз андай эле катуу кетпей, иншалла конституцияны деле карап, динди дагы карап, урп адат каада салты дагы карап койсо, Кудай кааласа иншалла жаман болбойт. Наоборот, алардын көңүлүн көтөрүп немелер. Жөн эле жолукта эле айтса же көрсө ал жерге чыга бербеш керек таасыр. Ал жерге чыга турган нерселер толтура көчөдө. Жылаңачтарды көрүп ал жерге чыга берсин анан көрүп. Ошолорду көрүп унчукпай,
ичпегенди көрүп жинин келип, ичкенди көргөндө бул точно шайтандын иши бул. Андай болбош керек. Жакшынакай эми акыл менен түшүндүрүш керек. Компромисске келип дегендей талаш тартышкан жакшылык таап келбейт. Менин жолдошум, ассаламу алейкум устаз, алейкум ассалам. Менин да жолдошумун да экинчи турмушу. Жолдошум Аллахтын аты менен касам ичип, эгерде ошол жолго барсам, талагың түшүп калсын деген сөзүндө туралган жок. Эми эмне кылам? Бирок 3 талак деп айтканы так эсимде жок. Эртеси күндөрү тамашалап ойносом чоң талак түшөт деп жүрдү. Сиздердики мына сурооңузда түшүнүксүзүрөөк муфтиятка 15 кабинет фатва бөлүмүнө барыңыздар. Биздин өлкөдө бир көйгөйлүү маселе бар. Бул экинчи аял тууралуу, экинчи аял алуу. Туура илгери пайгамбарлар көп аялды болушкан, алар таква болушкан, бирок азыркы маалда эки аял алса болот деп, эле 3-4 балалуу аялдар жалгыз калып атат. Мындай эркектерге да бир чара барбы? Чара бар. Эгерде ушу 3-4 баласы менен таштап коюп, ошол жаш кыздын аркасында ээрчип кетип калса, бул бактысыздык деген чара. Андай болбойт. Пайгамбарыбыз алып келген диндин чакырыгы мындай эмес туугандар. Эгерде ушунчалык эле экинчи аял алам десеңиз, өтө катуу шарт бар. Адилеттүүлүк деген. Тең багыңыз, тең кийинтиңиз, тең убакыт бөлүңүз, тең түн бөлүңүз, тең караңыз бардыгын. Кайсы жакта балаңыз болсо, азыркында 3-4 балалы болсо, 3-4 балага өзүнчө убакыт бөлөсүз. Өзүнчө алардын тамак ашы сиздин мойнуңузда, кийим кечеси. Ушунун баарынан такшта чыдай алсаңыз мейли, болбосо бирөөсү менен эле жашаңыз. Күйөөм бакма бала, кайненем үйдө отуруп алсак, кайненем үйдө отуруп калсак, эле иштебейсиңер, мынтип отурасыңар, не бүтөт дей берет. Күйөөм оор иш кылганга болбойт. Анан дагы үйдө бир кайнежем бар. Бул үйдө эжеңдин дагы тиешеси бар 100% дейт. Ошондо бакма балага мурас болуп калабы же калбайбы? Көп айтат, үйдү силерге бербейм деп. Жок, бакма бала мурас болбойт туугандар. Атанын белинен чыккан бала ошол гана мурас болот. Мурастын өзүнүн ушу белинен чыккан бала, кыз, эгерде күйөөсү өлүп калса аялы, аял өлүп калса күйөөсү, ата энеси болсо ушулар негизги биринчи мураскорлор ушулар болот.